Жаркына Шаршеналиева жана курбалдаштары 9 жылдан бери эскилик эч акчеткенден мына-мына кулай турган Нарын районунун Экинарын айылындагы Мукаш Мамбет сатындагы орто мектепте окуп келишет. Чындыгында коопсуздук чаралары көрүлүп, өзгөчө кыралдар кызматы тарабынан мында билим алууга тыюу салынган. Бирок 130 түтүн эл мекен деген бул калктык пунктта башкасы болбогондуктан минтип Тоокелдике барууга туура келүүдө. Андыктан окуучулардын жаңысы дегенде эки көздөрү төрт. Алардын бактысына өздөрү баштан кечирип жаткан оор жагдай жакындагы эле элдик курултайда козголуп, мамлекет башчысы Садыр Жапаровдун жеке көзөмөлүнө алынды. Ишенем ушу жаңы мектеп салынат деп. Бирок Кыргызстан боюнча өзү 200 ушу эски мектептер бар экен, бирок ошонун арасына биз да кирсек дагы ошо 200 мектеп ушу 2-3 жылдын аралыгында жаңы мектеп болуп салынып калганына ишенем да. Мындай күтөбүз. Ал эми Кымбат Жапарованын аталган билим уясына эмгектенгенине 35 жылдан ашты. Алгач көп билинбегенмен акыркы 4-5 жылдан бери имараттын адам өмүрүнө коркунучу чоң. Жада калса жыл сайын жасалган оңдоп түзөөлөрдүн деле ырыстуу майнап жок. Айрыкча ар жак бер жагы тартыла берип тамтыгы чыккан чатырчасынан топурак кум куюлуп шыптардын күп этип түшүп калар күнү анча алыс эместей. Балдарды окутуу керек, биздин милдет ушул да. Иштеп жатабыз, аварийный абалда, үстүмдө эме кылганда спонсорду таап жетекчибиз үстүмдөй темир менен тарттырып коет. Ушуга карабай Мукаш Мамбет атындагы орто мектепте учурда 135 бала билим алышууда. Жергиликтүүлөрдүн айтымдарында балдар кыздары сабактан келгиче саналары санга, ойлору онго бөлүнөт. Башка жакка которсокпу дешет, бирок туурасындагы айылга жакынын аралыгы 10 чакырым. Кышкысын кар калың түшсө байланыш такыр үзүлүп, Экинарлыктар өздөрү менен өздөрү. Мектептин дээрлик бардык класстардын үстүнүн сыбы мына моунтип салаңдап эртеңги бүрсүгүнө түшүп кетиши толук мүмкүн. Албетте анын бетин аргысын. Ошондой эле мектепти жылуутуудагы өзүнчө чоң маселе өзүңүздөр көрүп тургандай мектеп мына ушул эски контрамарка аркылуу жылыйт. Ал эми мына моундай тешиктерден чыккан из сабактын натыйжалуу түшүнө кедерги. Эгер жакындагы эле элдик курултайда айтылгандар жерде калбаса, келерки окуу жылында Экинардык окуучулар азырынча үч уктаса да түштөрүнө кирбеген төрт тараптып билим уялуу болуп калышы ажеп эмес. Курулушка керек документтерди жанагылы архитектуралык пландоо боюнча, инженерлик техникалык шарттар боюнча документтер бардыгын даярдаганбыз. Азыр биздин колубузда бардыгы бар жана тийиштүү жактарга бергенбиз. Негизи курулуш башкармалыгында тизмеде турабыз, жараксыз абалда деп. Бирок жылга эле ошол тизмеге кирбей келебиз да курулушка. Дээңкиси Нарын облусунда жогорудагыдай аянычтуу тагдырга кабылышкан мектептер оңдоп салынат. Антсе да калыстык иретинде акыркы жылдары азыр көптүр жаңыларынын пайдаланууга берилип жаткандыктарын белгилейли. Бөлөкбай Шеримбеков, Нурбек Рахманов, ЛТР, Нарын.